бюджеттин акчасы иштетилип атат, ооба ал жагы да туура, бирок бир чети кыргыз элим аябай мээримдүү айкөл болгондуктан ар бири өзүнүн үйүскө жана кичинекей мейманканаларга жайгаштырган аракет кылып атабыз. Өзүм болсо буюрса азыр бир 60га жакын адамга орун алдык Ивановка айылынан. Ильяс аттуу биздин бир балабыз бар, элине жерине күйгөн. Ошол баладан жардам сурадык, ал колун сунду. Буюрса азыр ошол Ивановкага 60 адам жайгаштырган аракет кылып атам. Ал эми өкмөт тарабынан болсо Достук ата элин жана дагы башка майда мейманканаларды берип атышыптыр деп уктум, бирок көзүм менен көрө элекмин. Алар эми убактылуу жайгашып атат деген. Алар убактылуу жайгашып атат. Буюрса айтсак дагы согуш бүтүп мамлекетибиз тынчтыкка келгенче жашап турат. Аларды кет деп айта албайбыз. Өзүм ошол жактын кызы болгондуктан кет деп айта албайм. Канча жыл жашаса жашашат. Колубуздан келген жардамыбызды беребиз. Биз жеген тамакты алар да жешет. Кырдаал жөнгө салчудай айла барбы? Буюрса мына 2 күндөн бери кырдаал жөнгө салынды, Кудайга шүгүр. Жакшы ниетте туралык. Анан кээ бир биздин арабызда да чыккынчылар болуп атышат, бийликке асылып атышат. Ошондой ич ара ушактарыбызды, анан көрө албастыктарыбызды токтотуп турсак жакшы болмок. Ич ара согушту токтотуп эле туруу бул абдан жакшы болмок. Сырттан бөтөн мамлекеттер бизге кол салып аткандан кийин биз ич ара аябай ынтымакты бекемдешибиз керек, бийликке, президентке жана башкаларга асылууну токтотуп туруш керек деп ойлойм да. Ошо.